Төбөл Азиз Батукаевдин иши. Теңирчилердин кеби экспертизага жөнөтүлгөнү, жогорку кеңешке кандай адамдар депутат болуп келери интернеттин кебин алынды. Амансызбы? Эфирде соц тармакта эмне кеп көрсөтөсү? Аны мен кызыңыздар Акылай Маратова алып барам. Крим Төбөл Азиз Батукаевдин түрмөдөн мыйзамсыз бошотулушу боюнча сот мындан ары жабык өтөт. Маалыматта иштин 27-чи тому тергөө органы тарабынан купуя сыр деп келгендиктен сот жабык өтөр айтылат. Буга интернет желеси таң берип, кай бир эл өкүлдөрү иштин жабык каралышына караманча каршы экенин билдирген. Батукаевдин ишинде эмне жашыруун болуп жатат? Жогорку кеңештин депутаты Ирина Карамушкина соттун жабык өтүүсүнө ким буйрук берди? Алардын атын ачык эле айтыла. Бул иште Атахановдун айтканынан башка жашырчу эч нерсе жок. Эгер сот жабык өтсө, анда Атамбаевдин ишинде саясий куугунтук бар. Биз сотко ишенбейбиз. Бул бийлик чындык экс-президент тарапта экенин көрсөтүп койду. Адилет укук клиникасынын директору Чолпон Жакупова. Буга кандай негиз бар? Батукаев жаш өспүрүмбү? Же тергөө учурунда ал бирөөнү зордуктап койгону аныкталдыбы? Эмне үчүн жабык каралат? Жактоочу Замир Жоошов. Азиз Батукаевдин иши сотто мындан ары жабык каралат. Коомчулуктан эмне жашырып жатышат? Facebook колдонуучусу Гүлнара Айталиева. Биз жыйынтыгын күтүп жатабыз. Эмнеге жабык карап жатат? Же коомчулуктан жашыра турган бир нерсе барбы? Аны ким эркиндикке чыгарганын эл билгиси келет. Facebook колдонуучусу Манасбек Султанов. Бул иште эмнеси жашыруун болуп жатат? Бул ишке Путин же Рамзан Кадыровдун катыштыгы бар. Ошого жабык карууну чечишти. Ошон үчүн Атамбаев камерасынан чыккысы келбей жатат. Муну мамлекеттик купуя сыр деп коет. Жыл башында Ички иштер министрлиги Азиз Батукаевдин түрмөдөн мыйзамсыз бошотулушу боюнча кылмыш ишин кайра тергеп, сотко өткөрүп берген. Бул иштин алкагында мурдагы президент Алмазбек Атамбаев баш болгон 15'ten ашык мурдагы жетекчилерге, дарыгерлерге айып коюлган. Өзүн кудаймын деген Арстан Алайдын сөзү атайын экспертизадан өткөрүлөт. Бул боюнча жогорку кеңештин жалпы жыйынында дин тутуу эркиндиги жана диний уюмдар жөнүндө мыйзам долбоорунун талкуусунда айтылды. Экспертизанын жыйынтыгы чыккандан кийин ага чара көрүлөт экен. Ал эми интернет желеси бул кепти учурда ар кандай өңүттө жазып талкууга алууда. Урматтуу Кудайбекович, теңирчилер бүгүнкү күндө диний уюм катары каттоодон өткөн эмес. Булар диний уюм болуп эсептелбейт. Алар ким болуп эсептелет анда айткылачы? Мына кыйкырып атпайбы? Мен кудаймын деп атат, биз момундай болтуп атат. Азыр эле сөзүңүздөр бири бирине каршы чыгып атпайбы? Эгерде булар бир динден башка динге үгүттөп атса, анан ушундайбыз деп атса, бул кандай? Бул бир чара көрүлүш керекпи? Же анда булар мыйзам бузмаса жүрө бериш керекпи? Ал жеке ошол кудаймын деп кыйкырып аткан адамдын өзүнө карата анын айткан сөздөрүнө жараша бүгүнкү күндө экспертизага материалдар жөнөтүлгөн, ошонун жыйынтыгында атайын бир чаралар көрүлөт. Урматтуу биздин укук коргоо органдарынын мына жетекчилери, ушундай ушул маселеге мындай терең көңүл буласаңыздар 10 секунд. Себеби биз только ошол ультралык кастык терроризм деп отуруп чакырыктарга Кыргызстан толуп кетиши мүмкүн, ар кандай уюмдар кирип алышы мүмкүн. Биз жөн эле жүрөбүз дейт, жакшынакай жүрөбүз деп коет. Активист Медер Шерметалиев. Биздин Кыргызстанда кудайлар көп. Нада бюджет элитный кудайлар да бар. Кээ бир кудайлар элдин кыйналып жатканын көргөндө шапкесин баса кийип өтүп кетишет даже. Журналист Эрлан Бекчороевич. Чын эле Арстанбек Алайдын кудай эместигин экспертиза кантип аныктайт? Кызык, биз эле айтып беребиз. КТРКнын мурдагы директору Илим Карпеков. Уктуңарбы? Арстан Алай мырза мен кудаймын дептир. А дин боюнча мамлекеттик комиссия анализ жүргүзүп экспертиза кылат экен, чын эле кудайбы же жокпу деп анан коортундусун чыгарат экен. Мен ошол комиссияга кайрылат элем. Байкелер, мени дагы текшерип койгулачы. Бир жолу чисто случайно мен дагы кудай болуп чыгып калып жүрбөйүн. Чота акыркы күндөр ушинтип ачки тагынып эле асманды карап калдым. Учурда интернет желесинде 2020 жылдын октябрь айына белгиленген шайлоодо жогорку кеңешке кандай адамдар депутат болуп келери талкууга алынууда. Бул суроо талкуунун чордонун алынып, анда бири акчалуулар келет десе, кай бири билим деңгээли жогорулар келүүсүн жазышкан. Эми өзүңүздөр билесиздер, жогорку кеңеште эч кандай бюджет жок. Көптөгөн кыскартууларга бардык. Анан жогорку кеңешке мындай чындыгында патриот адамдар келет да. Көбү башкача бир ойлойттур да, мындай акча кылып калат, же болбосо акча таап алат. Жок, бул жерде өзүнүн мекени үчүн күйгөндөр.
бизде өзүңүздөр билесиздер, ыйык трибуна бар. Мына ошол жерден элдин сөзүн өкмөткө жеткизип, жолусу өкмөттө коррупция болуп атса, бир гана ошо депутаттар биз гана көтөрүп, бул жерде коррупция болуп атат, бул жерде өкмөт туура эмес иштеп атасың деп туруп, элдин атынан гана сүйлөй турган ыйык трибуна бар да. Депутатта эмне? Эч кандай бюджет жок, башка жок. Буга чейинки болгон нерселердин баарын кыскартууга барып, азыр ушундай да депутат болуп келгендер ушундай чындыгында мындай. Facebook колдонуучусу Нур Лиминова шайлоодо мыктыларды тандаганды үйрөнөлүчү болдугу эми жетет. Facebook колдонуучусу Нургазы Бешекеев патриот адамдар жана да чириген Патхалим бай адамдар барат. Facebook колдонуучусу Канат Байсалов жогорку кеңешке патриоттор келсин, бирок азыркы чимкириктер кеткиле. Социалдык тармак талкууга алган жаңылыктардын түрмөгөнү мына ушулар түздүм. Акылай Маратова, Тилек Эшенкулов кайрадан көрүшкөнчө аман болуңуздар.